Ассаламу алейкум. Амансыздар урматтуу мекендештер, жалпы Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу байкелер, эжелер, Бишкек шаарынан даяр ремонту бүткөн сонун үйлөрдү көп сурайсыздар. Мына ушундай үйлөрдүн бири сатууга коюлуп атат. Өтө укмуш проектте салынган, жана сиздер жакшы көрүп, арчевештен кыялданган үйүңүздөр бар эле го. Мына ушундай үй сатууга бүгүн чыгып атат. Мен учурда арчевештин Репина Валдайский көчөсүнө кесилишине жакынкы жерде турам. Тагырагы Тетий көчө Репина. Бир аз ылдый түшсөңүздөр эле бир 100 метрге жетпей Валдайский көчөсү менен кесилишет. Түз чыксаңыздар Бахар чыгасыздар, Репинадан түз ылдый түшсөңүздөр Ахунбаев көчөсүнө чыгасыздар, Өйдөгө түптүз магистралга чыгып кетесиздер туугандар. Мынол көчө болсо бул Кең суу көчөсү. Репина Кең суудан күн батыш тарапка карап келсеңиздер, оң тарабыңыздардан дээрлик бир 3-чү, 4-чү үй болуп калат. Дареги Кең суу көчөсү 5А дарегинде. Автоматтык дарбаза жайгашкан. Көрүп турганыңыздардай, сырты шоколадный цветтеги забор экен. Участогу 5 сотук. Мындан ары сиздер эгер ушул Кең суу менен күн батышты карай жүрсөңүздөр, дээрлик 500 метрде Шералиев көчөсүнө чыгып каласыздар. Кыскасы Арчебешиктин мощный жеринен да. Үй дагын өтө пай-пай туугандар. Жүрүңүздөр. Мен сиздерге жеткенче үйгө толук маалымат бере берейин. Бул жерде канализация өтүптүр. Борбордук централдык канализациясы, газ, суу, свет, кыскасы бардык шарты бар. Навести көрүп турасыздар. Узуну бир 25 метрдей, 22 метрдей навес, туурасы 5 метр. Мына ушул жер эле өзү 1 сотук экен. Караңыздарчы, 4-5 унаа кенен батат. Жарыктандыруучу кечки чырактары дагы бар экен, электрондук дарбазасы, кыскасы жеңемдин өзүңүздүн балаңыздын машинасы кенен батат. Бир чоң семья кенен жашай турган үй. Участогу жалпы 5 сотук чыгат. Дарбазаларын, заборлорун да байкаңыздар, бүт сонун кылып под ключ жасалган. Ээлери жакшы эле жашадык дейт, жакшы тойдорду өткөрдүк. Эми азыр сатууга туура келип атат, ошондуктан сатууга койдук деп түшүндүрдү. Бул жерде мынакей сонун баякы шамалда отуруп тапчанда чай ичип турган орду экен. Бул жагында качелялар турат экен. Бул жагында болсо мынакей бассейндери, гүлдөрү, сырткы раковиналар, бул жагында очок гана. Кыскасы бир четтен баштай берейин. Бул үй жалпы 225 метр квадрат биринчи этажы. Подвалы болсо 50 метр квадраттан ашыгыраак экен. Үй кирпичтен бүткөн, сырты травертин. Кирпич имитациясында бүткөн, кондиционерлер коюлган, шоколадный бүт мындай терезелери коюлуптур. Үй под ключ ремонт бүткөн. Мынал фундаменттин бийиктигин көрүп турасыздарбы? Примерно бир 1,5 метрден ашыгыраак жердин бетине чыгыптыр. Үй бодур эле көрүнөт. Мынакей караңыздарчы. Анан площадьтардагы чоң мындай жаркыраган күнгөй бетти карап салынган сонун үй экен. Үй отоплениясы газ менен жылыйт экен. Кыскасы үйдөгү бардык удобстволору бар. Жүрүңүздөр, адаттагыдай сиздерди үйдөгү көрсөтүп чыгайын. Үйдүн узун туурасы 16-14. Бул жактан подвалга түшүп кетесиздер, мына жактан сырткы даратканага чыгат экенсиздер. Мынал лестницалардан байкаңыздар, кенен мына 60-60 болгондо деле 1-1,80 ширинадагы мына ушундай чоң лестница менен чыгып барат экенсиздер. Караңыздарчы, бир арка жакты да көрсөтүп коеюн сиздерге. Караңыздар. Ойбой, сонун экен да. Навес даяр. Машинага той топур кааласаңыздар бир 5-6 тапчан тизип туруп деле да тойдо конокторду сыйласаңыздар дагы болот экен да. Кыскасы өтө сонун керемет үй экен. Ар бириңиздерге ушундай үй насип кылсын урматтуу туугандар. Биз эми үйдүн босогосун аттап бисмилла деп кире берели. Кимиңиздер алсаңыздар дагы куттуу болсун демекчибиз. Бул жер кире бериш прихожка. Мынакей күн кенен тиет, чоң витраждык терезелер коюлуптур. Бул жакта люктар коюлган. Бурун эшиктен өткөнүңүздөрдө бул жерде өтө чоң холго киресиздер. Баса белгилеп айтып коелу, бул жерде паровой отоплениялар коюлган эмес. Бүт теплый пол, лучевой система. Кыскасы үйдүн бардыгы бир жылыйт экен. Мынал холдун кенендигин көрүп турасыздарбы? Холдун өзү 44-9, тагырагы 45 метр квадрат жалпы аянт экен. Мынакей. Бул жакта бөлмөлөрдү сиздерге бир сыйра айтып коеюн. Бул жагында кухня жайгашкан, бул жагында коноктордун бөлмөсү. Зал өтө чоң экен, 30 метр квадраттан ашыгыраак. Анан бул жерде балдардын, кыздардын жатаканасы экөө тең 17,5 метр квадраттан. Даратканасы бул жакта общий санузел деп коет. Бул жагында ата энелердин бөлмөсү. Ата энелердин бөлмөсүндө өзүнчө дагы санузел даратканасы бар экен. Эми көңүл буруңуздар, урматтуу кожоэкелер, шок болосуздар да мындай эмени көрүпчү, кухняны. Мынан караңыздарчы, ойбой, өтө пай-пай керемет кухонный мебель коюлуптур. Үйдүн ээсинин айтуусу боюнча туугандар, мына ушул кухонный мебели менен бытовой техникасын өзүнө 7000 доллардан ашыкка жасатыптыр.
Эчбир жери сыйрылган, сыртылган жери жок, бүт жаңы мебелдер. Неоклассика атайын дизайнга жараша, размерге жараша жасатышыптыр. Фильтр сулар коюлган, ысык суу, муздак суу бүт бар экен. Кыскасы, бул жерде 2 айлык, 3 айлык продуктаңыз кеңирилип атат окшойт да. Бул жакта бүт духовкасы, микроволновка, холодильник, кыскасы посудомойка бүт бар экен. Караңыздар. Вытяжкаларына чейин газ плиталары. Бирок ушул кухнядан мына ал стол стулду кетет деп айтты. Эми аны деле келишсеңиздер балким калтырып кетет. Бул жакта мынакей түштүк тарап бетти карап туруп, бул жагында эркер формада 3 терезеси калтырылган. Бул кухня туугандар, тамактана турган орун. Эми бул жерде көрүп турганыңыздардай 8 6 киши батат экен, бирок 8 10 кишиге чейин кенен мына стол стул батат. Телевизор коюлган, ремонтторуна байкаңыздар, өтө сонун ремонт. Планировкасы мага аябай жакты туугандар. Неге дегенсеңиздер, киргениңиздерде баякы өтө кенен бул жерде холл калтырылган, бөлмөлөр бүт туш-туш да. Анан бул жерде отуруп чай ичкенге да болот экен, холлдо отургандарга да мешайт этпейт экенсиздер, жаш балдар ойногонго, той топурда кыскасы өтө удобствосу сонун. Так, мындан ары өтөбүз. Бул жерде кош канаттуу эшиктен сиздер чоң коноктордун бөлмөсүнө киресиздер мынакей. Бул коноктордун бөлмөсү 30 метр квадраттан ашыгыраак. Мынакей. Узуну бир 7 метрден ашыгыраак, туурасы бир 4 метрдин тегерегинде туугандар. Мына караңыздарчы. Үстү бассейн тибинде жасалган гипсокартондору. Бул жагында бүт мындай классикалык үлгүдө обойлорду мындай комбинация кылып жасаптыр. Бул жакта телевизордун ордулары, мынакей. Бүт пардалар коюлган, кыскасы ремонт бүт даяр, келип эле жашай бересиздер. Анан кээ бирки мебелдер боюнча аны эмес менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Бирок кухнядагы мебель калат деп түшүндүрдү. Бул жакта мынакей балдардын, уул балдардын бөлмөсү. Бул жерде 2 кровать коюлган экен мынакей. Бул жакта кийим илме, китеп койчу, полкаларына чейин, компьютерный стол стулдары. Бул жакта болсо мына шкафтары коюлган. Кыскасы өтө сонун. Теплый пол, кышкысын өтө сонун жылыйт экен, газовый отопление, кыскасы подвалга эч ким түшпөйт да, кайра от жагыш керек, көмүр салыш керек депчи. Бул жакта болсо мынакей кыздардын бөлмөсү. Кыздардын бөлмөсү менен балдардын бөлмөсү размерлери окшош, болгону кичине обойлорунда айырмалары бар экен, анан люстраларында бираз айырмасы бар экен. Терезелер, чоң терезелер коюлган, кыскасы өтө сонун. Так, мындан ары өтсөк, бул жагында общий санузел, дараткана. Эми бир этаж үй, бирок 2 этаждын квадратурасындай чоң салынган үй экен. Бул болсо 1-чи этаждагы общий санузел. Мынакей даратканасы, бул жакта дагы раковина койсоңуздар болот экен, же болбосо стиральный машина койсоңуздар болот экен, ваннасы, бул жагында болсо мына бүт раковиналар ичине коюлуптур. Кыскасы ээлери жашап аябай ыраазы экен, сонун үй эле дейт, бирок сатууга туура келип сатууга коюлуптур. Акча керектигине байланыштуу. Ошондуктан колдон чыгарбаңыздар. Мындай үйлөр кээде кээде чыгып калат, бирок дароо сатылып кетет. Бул жакта болсо мынакей ата энелердин уктоочу бөлмөсү, жалпы 22 метр квадраттын тегереги. Мынакей эркер формада чыгарылган, дээрлик жалпы 2 эркер формада мына ушундай вид көчө тарапка карап чыгарылыптыр. Бул жакта ата энелердин өзүнүн санузелы, туалеттин эмесини койдурушпаптыр, зарылчылык болгон жок дейт. Бул жагында болсо раковинасы, күзгүлөрү бүт мынакей эмелерине чейин, кафелдерине чейин сонун коюлган. Анан душевой кабинка экен бул жагында, стоячий душ, терезелери, кыскасы бүт шарты бар. Так, мындан сырткары туугандар, мынакей бүт обойлоруна, паркеттерине дагы көңүл буруңуздар, сонун комбинация болуп жасалган. Кыскасы ремонттору сонун, мындай көздү чарчатпай турган жакшы обойлор, нежный обойлор колдонулуп жасалган экен. Эми жүрүңүздөр, биз сиздерди сыртка чыгып подвалдарды көрсөтөйүн, кошумча курулуштардан көрсөтөйүн. Алыстабай туруңуздар. Бисмилла деп. Сонунда мына ушундай чоң жаркыраган үйдө жашасаңыздар, абасы таза, мына тоо көрүнүп турат, караңыздарчы, өтө сонун. Негизи дээрлик арчебешик өзү өтө сонун конуш. Көпчүлүгү эңсейт, ушул жактан үй алсам, үй салсам дегендер. Жүрүңүздөр, эми подвалды көрсөтөйүн. Бул жакта мынакей трехфаска түшкөн окшойт. Так, бул жагында подвал, биринчи бөлмөсү. Бул жерде топка жайгашыптыр, электрический, анан бул жагында газовый отоплениялары, расширительный бачоктор, насостор, аристон. Бул жакта мынакей столешницалар бар экен. Так, мындан сырткары бул жагында чоң зал. Бул жерде спорт зал, же болбосо теннис, бильярд коюп алсаңыздар болот экен. Сокольный кабатта дагы терезелер коюлган, кыскасы вытяжкалары бүт бар, асты кафель болгон.
Кыскасы сону. Эми подвалда өзүңүздөр көрүңүздөр, эки чоң зал менен жыйынтыкталат экен. Арткы жагында болсо жалгыз сырткы санузел. Бул деле бүт шарты бар дейт. Жүрүңүздөр, бир сыйра көрүп коелу бунун дагы. Сырткы санузелде дагы бардык шарты бар экен. Мынакей, караңыздар, сонун жасалган. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Үйдөгүдөй эле шарт, бүт жасап даптайыр кылып коюптур. Төрт жагынан тең. Мынакей, кошуналарга тийген эмес, 1 метр аралыкта орун калтырылган. Бул жакта болсо очок гана. Очок канан дагы бир сыйра силерге көрсөтөйлү, ошон менен жыйынтыктайлы. Баасын эми силерге айтып коеюн. Баасын канча деп ойлойсуздар? Баасы өтө шашылыш, өтө срочный сатылат экен. $220,000 сурап атат. Квадрат 225, подвал 50, жалпы 275 метр квадраттын тегереги. Мына ушул үй баасына $220,000 срочный. Өтө шашылыш сатылат экен. Эгер тыйын болгон болсо, үйдү колго киргизип калыңыздар. Өтө мощный вариант. Так, бул жакта отун кана, эт кесе турган жери, мойкасы, бул жакта орто казан, кичинекей казан, чоң казан, бул жагында болсо мынакей барбекю жасай турган зона. Сонун. Бул жагында дагы 1 метр аралык калтырылган. Туугандар, баасыны $220,000 сурап атат. Кызыккандар телефон номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Эгер ушундай үйлөр керек болсо, же болбосо арзаныраак үйлөр керек болгон болсо, биздин номерлерге дагы кайрылсаңыздар болот. Биз номерлерди айта кетейли. 0505-86-00-11, 0706-86-00-11. Эгер үй керек болгон болсо, сиздерге үй дагы таап беребиз. Эгер үйүңүздөр болсо, үйүңүздөрдү дагы буюрса сатып беребиз. Биздин кызматты дагы пайдаланыңыздар. Тез кабар агентствосу буюрса ишке кирген, иштеп атат. Алыста жүрүп, бул жактан үй тандатып, үй алсаңыздар дагы болот. Бизде даяр варианттар бар, сатылып аткан. Же болбосо каласаңыздар таап дагы беребиз. Батир, квартира, жер, участок эми колдон келишинче сиздерге кызмат кылганга аракет кылабыз. Туугандар, бул вариантты колдон чыгарбаңыздар. Сонун үй экен. Кең суу 5А дарегинде жайгашкан. Келесиздер, буюрса көрүңүздөр. Ээлери менен сүйлөшүңүздөр. Баасын түшүрүп беребиз деди. Жакшы нак клиентке жакшы баада түшүрүп беребиз дейт. Акча срочный зарыл экен.